Сизде кандай проблема, айтып койсоңуз. Толтура апам өлүп, каза болуп, Кыргызстанга кете албай атабыз. Айтам мен. Бар, бийликке айтыңыз, мага айтпа. Эмне мага айтып атасыз? Чыкыр, мага. Бийликке барып айтыңыз, мага айтпай анда. Айтып атам. Посольствода турабыз. Өздөрүнүн ичинен эме кылбай, ксерокопия, эч нерсе кылбастан, бул жакта бизнес кылып атышат. Могу машинанын ичине ксероксун коюп алып, бизнес кылып атышат. Бияктан ксерокопияга келип атышат. Ар бир баракты, ар бир бетин 30-50 рубльдан, 20 рубльдан жасап атышат. Кыргызстанский номерде. Жыгылып ошолорго багынып. Айтам мен. Бар, бийликке айтыңыз, мага айтпа. Эмне мага айтып атасыз? Чыкыр, мага. Бийликке барып айтыңыз, мага айтпай анда. Айтып атам. Кийин кезде башканы чыгарып анда бар. Мен айттым, бар деди, желек бар, элчиликке баргыла анда. Кикир очактыра, бияка чыккан адамдар. Эже, сизде кандай проблема, айтып койсоңуз. Толтура апам өлүп, каза болуп, Кыргызстанга кете албай атабыз. Ютубка. Ютубка. Дагы кимде кандай проблемалар бар эле жанагы? Азыр көпчүлүгүнүкү, э? Көпчүлүктөн эмне, эн атасы өлгөн. Эн жакта жүрөт, ай, күйөөм өлдү деп ыйлап атышат, эй. Могул жерде бир ай заявление жазып туруп. Биз силерге жана мен айттым, мондай кылгыла, мондай кылсаңар. Айтыңыз. Эми жалгыз эле эжеке, алтыны сиздики бирден болсо, өзү маякта андайлар көп болуп атпайбы өзү, түшүнүп атасызбы? А сиз мени сөгүп урушуп атасыз. А сиз эле жалгыз эмес, анда бизи урушуп кеткендер көп болуп атат, түшүнүп атасызбы? Эжеке, мен жана тияктан подробно жакшы түшүндүрүп бердим мен сизге. Түшүндүрдүм, бар, бияка барсак ач десек ачпай койду. 30 кишини айдап барды. Уходим. У кого ребенок маленький? Аккуратнее. Она дерется, эта женщина. Она дерется, здесь орет, эта женщина. А? А что мне с ней делать? А что мне с ней делать? Ты видишь, что я делаю? Ты видишь, она что делает? А? Бул ким сөгүнгүндөй бизге ким? Кыргызстанда алганды башында айкыштайт. Мен уксам. Жок, айры эмес. Жок, сен бул сенин карындашың. Эже, мынаны угуп. Чыксын. Сен мына жерде өкмөттүн адамы болгондон кийин силконго акың жок. Даже мен мынаны кармаганга акың жок. Сен соккондон сен ким болду сен? Качан соктум? Ким урду, брат? Ким урду? Ким урду? Ким урду? Мен урдум. Сен сөгүп атсаң, адам. Сен сөгүп атпайсың. Сен намаз кылбаган. Кечирим сурап кой, эркек башын. Кечирим сурап кой, эркек башын менен. Кечирим сура адамдан. Еще замечание. Еще замечание. Эже, азыр Кыргызстанга кетмек. Она виновата. Неге кечирим сурай албайм? Неге кечирим сурай албайм? Еще раз вы увидите грязного, а? Женщина. Иә. Тиги охранник туура эмес кылып койбоду, тиги эжени сөгүп. Кайсынысын? Эжени. Көтү деп. Кайсынысы башкы? Я. Согушту. Я сказал, сейчас я Чыгарып коеюнчу. Алло. Эмес, эже, биякты силер туура түшүнгүлө. Чет мамлекеттин азыр тиги аймагында жүрөсүз, чет мамлекет жарандары болуп атат. Не тарткан болбойбу? Эгер